менде мындай кейс болгондо достор менен туулган күнү болуп, эртеси күнү ошол досум чет өлкөгө учмакта. Эртеси күнү мага бир WhatsApp менен сообщение келди да, ушундай тез арада каражат акча керек болуп атат депчи. Анан ачсам, аты болсо ошо досумдун атынан жазылыптыр да. Мурунку күнү болсо ошо туулган күндө ошол Instagramга сториске чыккан да, ошол аты мененчи. Анан кийин ошо чет өлкөгө учмак экен, анан муктаж болуп калыптыр деп, анан ошо каражатты ушундай ишентип которуп койгом. Бир жолу, анан эки жолу, бир эмес эки жолу сурагандан которуп койгом. Анан кийин бир нече убакыттан кийин карасам, ал WhatsApp негизи эле ал жок болуп кетти. Номерди чалсам дагы иштебей. Анан көрсө ошо бирөө менин Instagramды көрүп, ошол менен жазып тигинин досу менен. Анан мен да байкабай калыптырмын, Instagramга да өзүмдүн номеримди жазып коюптурмун да. Өзүмдүн жеке номеримди карасам жазылып туруптур. Анан ошо тияктан алыптыр да, менин номеримди алыптыр да, ушинтип жазыптыр. Анан мен дагы ката кетиргем, текшербей, кайра чалбай, сурабай которуп койгом себеби ошондой болду. Ошон үчүн бирөө бир нерсе жазса, сөзсүз чалып, кайра текшерип, бир эки жолу текшерип туруп, андан кийин ушундай бир жардам берсең, ошентип жардам бериш керек. Антпесе ошондой, ошентип мен да алданып калгам да.